Күнүмдүк колдонуучу азык түлүктөрдүн баасы кымбаттаган жок. Мисалы кесменин баасы 50 сом болуп келген болсо, азыр өзгөрүү байкалбай эле. Дүкөндөрдө товар жокко эсе жана баалар кымбаттап жатат деген кээ бир тарап жаткан маалыматтарга ишенип дүрбөлөңгө түшүүнүн кереги жок. Кала дүкөндөрүндөгү азык-түлүк товарларынын баалары өзгөргөн жок. Бардык тамак аштар коюлган баада сатылууда. Сейчас у нас не наблюдается. Азык-түлүккө болгон баалар көтөрүлгөн жок. Бир ай мурда кандай болсо ошол баа менен сатылып жатат. Товарларды күнүнкүсүн күнүнө жөнөтүүчүлөргө тапшырык берип жаңыртып турабыз. Ал эми өзүбүз баа кошуп сатуу бизде жок. Ар бир жөнөтүүчүгө бир гана баа котировкасын берүүгө уруксат берилген жана аны өзгөртүүгө уруксат берилбейт. Идет. Как бы все. Антимонополиялык жөнгө салуу агенттигинин кызматкерлери күнүмдүк керектелүүчү товарлардын баасына туруктуу негизде мониторинг жүргүзүшүүдө. Алардын айтымында кээ бир тамак ашка болгон баанын көтөрүлүшү бул сезондук фактор. Эч кандай себептерге байланышкан жок. Бүгүн кымбаттайт, эртең кайта эле түшөт. Бул бардык сезондук фактор деп коет. Буга эми көңүл көп бурбайланууга болот. Бүгүн көтөрүлүп эртең түшүп калат. Ошондой эле шекер жана унга болгон баа бир аз жогорулаганы менен негизгилериники өзгөргөн эмес. Кээ бир товарга баанын көтөрүлүп түшүп турганы бул сезондук көрүнүш экенин жарандар белгилешет. Көтөрүлө элек. Ошо ун менен эле сахар көтөрүлдү да, азыр ушу 2 күндөн бери. 300 сомго көтөрүлдү. Май көтөрүлдү. Бир азга көтөрүлдү. Бир 10 сомго чейин. Так негизи ошол эле баада. Баалар көп эле көтөрүлгөн жок, мында ундан кичине көтөрүлдү. Ашпесе 10%. Сахар 1600 болчу мешогу. Азыр 1800 болду. Болду, атак продукт остальный калган ошо ордунда эле турат. Өкмөттөн билдиришкендей, өндүрүүчүлөр жана сырттан алып келүүчү импортерлор менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Мындан тышкары өлкө боюнча атайын түзүлгөн республикалык штаб тарабынан да байкоо жүргүзүлүүдө. Ар бир областта, ар бир райондо биздин тапшырма менен штабтар түзүлгөн. Алар дагы байкоо жүргүзүп атат. Бүгүнкү күндө жалпысынан баанын өсүшү өтө чоң жок. Анча-мынча кээ бир позицияларда баанын өсүшү бар. Бул эми кээ бир жерде сезондук, кээ бир жерде баа жалпы эле инфляцияга байланыштуу. Өкмөттө коронавирус инфекциясынын өлкө аймагына кирүүсүн алдын алуу жана жайылышына жол бербөө боюнча республикалык штабтын кезектеги жыйыны болуп өттү. Анда белгиленгендей, эң биринчи кезекте керектелүүчү продуктулардын баасынын жогорулашы байкалган эмес. Дүрбөлөңгө түшүүнүн кереги жок. Текчелер толуп турат. Бардыгы демейдегидей иштеп жатышат. Өлкө аймактарында дагы азык-түлүк боюнча абал тынч. Баалар өзгөргөн жок. Өлкөдө тамак аштын запасы жетиштүү. Айнура Жанышева, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.